Жылдагыдай эле быйыл улуттук тазалык акциясы 2 айга созулат. Бишкекти таштандыдан арылтуу иш-чаралары ушул жумада башталат. Министрликтерге тазалай турган аймактар бөлүндү. Арасында транспорт министрлиги пригородный айлындагы центральный көчөсүн айланма жолдон конушка чейинки бөлүгүндөгү таштандыларды чыгарат. Борбордук аппараттын сырткары транспорт министрлигинин астындагы мекеме ишканалардын 12 мекеме ишкананын өкүлдөрү катышат. Адамдын саны 500'ге чукул болот. Адан сырткары айта кетсек, ушу борбордук аппарат жана башка мекеме ишканалардын жер жерлердеги мекеме ишканалары да катышат. Жерде жүрүүчү жана суу транспорту департаментинин областтык аймактагы жумушчулар да өзүнчө субботтикке чыгышат. Бул жолку ишембилик административдик аймактык реформанын алкагында Бишкекке өткөн айылдардын тегереги, ички жолдордун жээктери тазаланат. Райондорго бөлүп караганда 1 май району боюнча 10 дарек, октябрь 7, Лелин району боюнча 4 участокто жарандык акция өтөт. Мындан тышкары бөлүнгөн топтор Чүй облусу боюнча 17 даректе иш алып барышат. Ишембиликке муниципалдык кызматкерлер дагы кошулат. Муниципалдык инспекция тарабынан ишембилик болгондо кезметке чыгабыз. Ар бир МТУ'да мындайча айтканда 44 инспектор тегереп баягы бекитилген организацияларды, мекемелерди карап, санын жазып, чыкпагандар боюнча, чыкпаган мекемелер боюнча тиешелүү сунуштарды беребиз биз тараптан, өзүбүз тараптан. Улуттук тазалык күнү Бишкек мэриясынын түзүмдөрү күчөтүлгөн тартипте иштешет. Тазалык жашылчарба ишканасынын техникалары чыгарылган таштандыларды ташыйт. Жетишпей бара турган болсо башка кызматтардын унаалары дагы тартылмакчы. Жалпы ишембиликке тазалыктын 48 жүк ташыгычы жана 4 жүктөгүч техникасы даяр турат. Ар бир мекемеге өзүнүн участоктору бөлүнүп берилген. Ошол жерлерде биз ар бир таштандынын кайсы жерге чогултуш керек, ошол жерлердин баарын көрсөттүк. Ишембилик бүткөндөн кийин ошол таштандын баарын тең биз өзүбүздүн техника жана ошондой эле Бишкектеги муниципалдык ишканалардын техникаларын баарын тең кошумча тартып ошолордун баардыгы менен ошол ишембиликте чогултулган таштандыларды чыгарганга даярдыктар жүрүп жатат. Бишкек мэриясы улуттук ишембиликке жарандарды кошулууга дагы чакырат. Алар үйүнүн тегерек четиндеги акыр чекилерин тазалап, иретке келтирип койсо муниципалитетке чоң салым кошкон болот эле. Ошол эле учурда мэрия тургундардан чогулткан таштандыларды өрттөбөөнү суранат. Мекемелерге, чарба субъектерге өрттөбөөнү суранат элем, себеп дегенде бул экологиябызга зыян алып келет. Мисалы үчүн статистикага алып келсек, алып карасак, мисалы үчүн көп ишембиликтер болуп атат, ишембиктен чыккан таштандылар өрттөп коюп атат. Андай учурларда биздин кызматкерлер барып, муниципалдык инспекциянын кызматкери факты катталган учурда укук бузуулар жөнүндө кодексине беренелерине ылайык чаралар көрүлүп, айыппулдар салынат. 115 беренин 3 бөлүгүнө ылайык 7,5 000 жеке жактарга, 23 000 бул юридикалык жактарга айыппул салынат. Ишембилик президент Садыр Жапаровдун улуттук тазалык күнү жана 2023 жылдардан 2025 жылдарга тиричилик калдыктарын иштетүү боюнча жарлыгынын алкагында ишке ашырылууда. Ага ылайык улуттук тазалык күнү белгиленип, ал ар жыл сайын апрелдин жана сентябрдын 3-жумасында өткөрүлүп турат. Дүйшөн Шаршенбеков, Жакшылык Исаков, ЛТР Бишкек.